Ассалому алейкум, жалпы YouTube көрүүчүлөр, амансыздарбы? Бүгүн 3 май 2022-жыл. Москва шаарындагы ушул бензиндин баасын билебиз. Буюрса, видеобузду аягына чейин көрүп, класс, комментарий жазып кетиңиздер. 95 маркасындагы бензин 53 сом 26 тыйын, 92 маркасындагы 48 сом 41 тыйын, солярка 54 сом 90 тыйын. Эми буюрса, ушул эле видеобуздун аягында ошо Кыргызстандагы бензиндин баасын улайбыз. Канча разницасы бар, өзүңүздөр көрүп, лайк, комментарий жазып кетиңиздер. Могул биздин Кыргызстандагы бензиндин баасы: кыргыз мунай 92 68 90 дейт, 80 63 90, солярка 66 20. 95 маркасында бензин жок экен. 92 68 40 болуп. 68 40пу, 90бу, кыскасы, ушундай, туугандар. Бизде вообще эле кымбат экен.